Мен, Сазанова Эльмира Карагуловна, 1971-жылы Нарын областынын Ат-Башы районунун Ачык Айын айылында төрөлгөм. 95-жылдан бери кол өнөрчүлүк менен эмгектенем. 2008-жылы ушул цехти ачып, 10дой кыз келинди жумуш менен камсыз кылып иштеп келебиз. Ортолордо жанагындай шырылган чапандарды тигебиз, той топурларда, куда сөөктөрдө заказ алабыз. Заказ алуучулар ушул Ачык Айынды, Ат-Башы районунун Ачык Айын айылынан цех менен алышса болот. Азыркы учурда төрт балам бар, төрт неберем бар. Бактылуу үй бүлөдө.